Bu yerde iştegen üskü bu sentyabr ayında açıldı. Sentyabr ayında açılgandan beri ile bunun içinde 5 bala saraydağılar menen uşu menen bir jağ ile 10 kişi kamsız bat jumuş menen elderge teylep jakşı jardam bolup atat em üydögü үйдөгү сойгонго караганда бияктан бүт таза аткан өзүңүздөр көргөндөй той андай мындай болуп калганда деле жылкылар сарайда 80-100 баш жылкы бар арасынан тандап каалаган баага алып өзүбүз багып союп берип атабыз. Кудайга шүгүр жумуш жакшы. Ушундай талаш ичинде ушундай ишканалар ачыла берсин, элдерге жардамдар тийе берсин. Айлык эми 15-20 миңдей чыгып калат, а бул иштегенибизге жараша да. Канча көп иштесек ошончо алабыз. Жумуш азыр Кудайга шүгүр эле буюрса дагы жакшы болот го деген ойдобуз да. Тоюп бүт жиликтеп ич агарындарын жууп эм алып беребиз и элге да сатабыз. Сатык айт уйдуку кунайын союп атабыз жана 330-тан жылкыныкы 340-тан. Өкмөт жагынан жер жагынан жардам берди. Анан бул өзү жеке ишкер Нурбол деген экөөбүз ачкан. Общий бунун курулушуна жалпысы 7 миллион жумшаган бул жерге. 8 киши иш менен камсыз болуп 8 киши иштеп атат азыр бул жерде. Айыл элет эли үчүн бул жер аябай эле жакшы жер болду. Бүт малдардын баарын азыр элдер ушул жерге алып келип сойдуруп атат. Бүт сойдуруп жиликтетип баарын бүт тазалап жуудуруп бүт бөлдүрүп алып келет бул жерден. Жакшы шарттар түзүлдү бүт айыл элибизге. Эт жагынан дагы айыл элибизге бул жерде постоянно келсе эт бар бул жерден. Каалаган күнү келип эт алып кетет. Эт дагы эң жакшы баада, өтө кымбат эмес, өтө арзан эмес, орто жакшы баада сатылат бул жерде. Айыл элет эли үчүн аябай жакшы ачылыш болду бул жер бизге. Ушул мамлекеттин өкмөттүн да талабы болгон ар бир райондун центринде бир экиден кем эмес убойный секторду ачуу боюнча бүгүнкү күндө ошонун негизинде иш жүргүзүп жалпы район боюнча бүгүнкү күндө бизде Бешек эл айыл аймагында убойный сек ачылды. Андан тышкары Кара Бура айыл аймагында да убойный сек ачылды. Сүйүн аке деген аныкы да бир 2-3 миллион тегерегинде ачылган. Бүгүнкү күндө ушул ал жерде да ушул 5-6 кишиге жумуш орунду түзүлдү. Эми дагы андан тышкары дагы ошо Кара Бура аймагында Кызыл Адыр айылына дагы убойный сек бир киши ошол ачуу бүтө элек, бирок ушу бүтүрүү максатында иш алып барып жатат. Эң башкы максат ошол негизи ушул мен ойлойм бул талап абдан туура. Себеби дегенде малдарды ошол жана санитардык эрежелерди сактап бир жерден союп ошол жерде ветеринария көзөмөлгө алып ошондой бир чоң иш чара жүрүп жатат.